Саламатсызбы, мен Байбариев Адилет, Айыл банктын кызматкери болом. Бүгүн мен силерге кредит кандай терминал аркылуу кредитти төккөнүндү көрсөтүп берем да. Биякта «Банковские и финансовые услуги» дегенди тандайсыздар. Биякта тизмекте «Погашение кредитов и займов» дегенди аласыз. Сиз көргөндөй, бизде көптөгөн кредиттер төксө болот биз аркылуу. Кумтор Чакан, өзүбүздүн кредитибиз, АБН кредити. Биз деген азыр «Погашение кредита по графику» дегенди тандайбыз. Бияка жети сандуу клиенттин номери керек да. Ар бир клиенттин өзүнүн жети сандуу номери бар да. Мисалы, тандайсыз, мындай суроо чыгат да. Сиз текшериңиз өзүңүз, сандарыңызды туура болсо, «Далее» ни басасыз. Бияка сиздин фамилия, атыңыз, отчество ңуз чыгыш керек да. Эң максимальный сумма 50 000 болот да. Ар бир төккөндө комиссиясы бар, өзүнүн комиссиясы бар. Сиз көргөндөй, бияка «Принято», 50 сом чыкты, комиссиясы 500 сом, к зачислению 45 сом деп чыкты да. Ошондо силер деген «Оплатить» дегенди басасыздар, сизге чек берет. Сиз акча түштүбү, түшкөн жок экенин билиш үчүн биздин колл центрге деле чалып туруп, 68 00 00гө чалып туруп, сиз алган филиалдын номерин алып алып туруп чалып көрсөңүз болот да. Чалгандан кийин биздин специалист карап берет, акча түштүбү, түшкөн жокпу. Түштү деп айтса, ошондо акчаңыз автоматом уже погашение ге өтөт да. Биздин терминалдардан тышкары Pay 24 терминалдарынан салсаңыз болот, аяктан деле комиссия алынат, бирок услуга ушундай эле да.